ушул лаборатория ушул мезгилде курулуп даяр болуп туруп калганда бүгүнкү көптөгөн көйгөйлөр болбойт эле. Пока мы сидели, узбеки этим воспользовались. Биз не үчүн таможенный союзга кирдик анда? Элдер ушундай ишсиз калат деп көп чогулуштарда айттык, бирок эч кандай реакция болгон жок десек, сиздер таарынбайсыңар. Мурун көз жумуп аткан багыттарга булар азыр аябай катуу тартипте киргизди. Дагы ушинтип траля болуп туруп дагы 1-2 ай отура берсек ушинтип 10 миңге чейин жетет. Да, у меня вот просьба была рассмотреть именно продление визы квот именно работников из Бангладеш. Бул жерде рахмат айтып кеткеним МИД менен ГКМБге. Жанагы акчаларды кандай бөлүштүрөбүз ошону. Ошо чечилет жакын арада. Надо завоевать российский рынок. Вот стратегический вопрос вот этот надо решать, да? Биз менен депутаттардын арасында аябай жакшы талкуу болду. 4 ай туруп калбадык, эч ким менен иши жок. Азыр эми жакшы жыйын болду, талкуу жакшы болду. Качан кайрадан жандана баштайт, канча убакыттан кийин? Москвадагы мекендештер, эгер илдет жабышып, жаныңыз кыйналып жатса, Ваш доктор А клиникасына келиңиз. Бул жерде оорунун оозун баскан тажрыйбалуу дарыгерлер кам көрөт. Ал эми заманбап жабдуулары дартыңызды так аныктап берет. Хирург, терапевт, стоматолог, гинеколог, уролог жана лор дарыгери бар. Ошондой эле балаңызды сүннөткө отургузуп, дартты аныктоочу анализдерди да тапшыра аласыз. Кубанычбек Алибековдун Ваш доктор А клиникасы Москвадагы ишенимдүү жана абийирдүү клиникалардын бири. Измайловская метросунун жанында 3-Парковая көчөсү 12 дарегинде жайгашкан. Амансыздарбы көрөрмандар, буга чейин биз тигүү тармагындагы көйгөйлөр боюнча айтып материал даярдап чыгарганбыз. Андан кийин ушул негизи эле ушул тема азыр учурда актуалдуу болуп жатат. Бүгүн жогорку кеңеште Жанар Акаев жетектеген Алато депутаттар тобу бүгүн жыйын өткөрүп жатат. Бул жака ишкерлерди дагы чакырган. Ошо министрликтерден, экономика министрлигинен, салык кызматынан, бажы кызматынан, жана башка соода өнөр жай палатасынан, жана башка өкмөт өкүлдөрү келген, ишкерлер дагы чакырылган. Бүгүн ушул маселени кырдаалдан чыгуу, эмне себептен буга чейин маселеге жакшы көңүл бурулган эмес деген темалар талкууланары күтүлүүдө. Ошондой эле тиешелүү чечимдер кабыл алынып, бул сунуштар айтылып, азыркы тигүү тармагына аз да болсо дагы бир маселесин чечүүгө аракеттер жасалары күтүлүүдө. Анда кирип көрөлү, жыйын кандай болот экен? Тигүү тармагынын өкүлдөрү биринчи кезекте сиздерге кыскача сөз бербейлиби? Көйгөйдү эмне маселе, эмне сунуштарыңыздар бар? Ошо сиздерден баштасак деп турам да мен. Сиздер кыскача маселени айтсаңыздар, анан кийин депутаттар менен биз аткаруу бийлиги бул маселе боюнча оюбузду айтсак. Ушул азыркы көйгөй боюнча соц тармактарда байма-бай жазып жатышат. Ишкер күнөөлүү, себеби расмий иштебей жатат деп жатышат. Көпчүлүк болсо мамлекет күнөөлүү, көңүл бурбай койду деп айтып жатышат. Мен ушундай жооп берем. Ушул Валберс боюнча азыркы жаралып жаткан көйгөйгө эң биринчиден Россия тарапта өкмөт өлкө башчысы мыйзам киргизип койгон менен туура инструкция жана механизмдер иштелип чыккан эмес экен. Мына мен азыр экономика министрлигинде ар бир комиссияга мүчө катары көрүп жатам. Аларда ээк менен чогуу иш алып барып жатабыз. Бүт баары ушул жакта отургандар менен. Ошол жактарда дагы өздөрүнүн ички кухнясында механизмдер, инструкциялар азыр иштелип жатат. Ошону бизге келген инвестор лабораторияны куруу менен Өзбекстанга да инвестициялоону караган. Бирок биз жер маселесин чечкенче алар Өзбекстанга инвестиция салып өндүрүштү ишке киргизип коюшту. Эгер ушул лаборатория ушул мезгилде курулуп даяр болуп туруп калганда бүгүнкү көптөгөн көйгөйлөр болбойт эле. Эгерде азыр биз лаборатория болгондо Россия жолду тосса дагы Европа рыногуна чыгып кетсек болмок. Өзбекстанда лаборатория бар болгондуктан учурда бир эле компания Европага бир күндө жетип фурага чейин эркектердин костюмдарын экспорттоп жатканына биз күбө болуп интернеттен карап турабыз. Коңшу өлкөдөгү Өзбекстанды колдогондой биздин мамлекетте колдоо болгон жок. Чындыгында моюнга алышыбыз керек. Баарыбыздын күнөөбүз бар. Мына азыр ушуга чейин айтып келдик элек. Мына азыр уже жетип, кандай десем, жетер жерине жетип, көп цехтерибиз жабылып атат. Ал жабылган цехтер жабылып эле тим болбосо, мына алар бизге канча, мамлекетибизге канчалаган салыкты төлөмөк. Мына азыр эми былтыркы жылдагыдай салык быйыл чогулабы, чогулбайбы, ал да күмөн жаратып атат бизге.
ошол эле коңшу мамлекеттердеги негизи бул жеңил өнөр жайын Кыргызстан аябай жакшы түптөгөн чындыгында. Эч кандай мамлекеттин колдоосу жок, эл өзү арабасын өзү тартып, өздөрү колдогон, мындай көтөргөн десек болот. Анан биз кандайдыр бир эмелер менен ушуну айтып аттык, Өзбекстан алып кетип атат биздин баягы биз ушу жеңил өнөр жайды бутуна коюп койсок, уже Өзбекстан биздин эмени тартып кетип атат. Элдер ушундай ишсиз калат деп көп чогулуштарды айттык. Буга эч кандай реакция болгон жок десек, сиздер таарынбайсыңар, болгон жок. Эсли болсо биз ушуга чейин барбайт элек. 2023 жылы Wildberries биздин рынокко келип, кыргыз ИПларга, кыргыз ишкерлерге мындайча айтканда эшигин ачып берди, келип иштегиле Wildberriesке. 2023 жылдан баштап азыркы күнгө чейин 23 000 кыргыз ИПлары, ишкерлери зарегистрированы на маркетплейсах на Wildberries. И 7000 предпринимателей на рынке Озон. Если государство за 20 лет, можно сказать, легализовало через патент 10 тысяч, 9800, 10 тысяч предпринимателей, Wildberries легализовал вместе с Озоном около 30 тысяч за 2 года. Мынакей 2023 жылы Новотелде ошол кезде бакальчук болчу, эми азыр ким Татьяна Владимировна коноктогонбуз. ВБнын представители келген командасы менен 2023 жылы 3 жыл мурун келген. Акылбек Жапаров лично өзү тоскон. Ошондо суранган Татьяна Владимировна, бизге жер бөлүп бергиле. Логистический центр куралы. Хорошо дегенсиңер. Бизден чыккандан кийин самолет менен Ташкентке барды. Өзбектер менен кол алышылды. На Чирчикте под Ташкенттен 100 000 квадрат, 2026 жылы ачылат. СЦ, распределительный центр. Пока мы сидели, узбеки этим воспользовались. Но у нас есть еще время. Они не в таможенном союзе, мы в таможенном союзе. Бизде кепкейлик жок. Азыркы күндө бүт эле ишкерлер, мисалы үчүн мен азыр мондай урматтуу депутаттар, 2000 не жыйнап келдим, кимге кредит керек, ким кыйналып атат, эмне себептен? Өздөрү коюлган колдор менен, печаттар менен. Бардыгына обороткага акча керек. Керкилер айтып атат, зыбыт жок болсо биз аяка сатабыз деп. Зыбыт тапса болот. Ар бир ишкердин өзүнүн, бирок бардыгына акча керек. Жаныбызда Казакстан турат, Тажикстан турат. Ал жака мен лично барып келдим, барып кыдырып келдим. Ал жактарга сатса болот. Бирок бардыгы келип такалып, финансыга такалып атат. Өзбекстан менен бизди салыштыра турган болсок, Өзбекстан өндүрүш тармагына 2014 жылы жакшы бир көңүл бура баштады. Азыркы күндө акимдери, министрлери район болуп туруп бири-бири менен жарышат да. Ошол жерде финансы жактан жардам берет. Выставка болсун, выставкаларын төлөп берет 100%. Бизде белгилүү эле проценттерин төлөп берет, калганы, мисалы мен өзүм бир выставкага бара турган болсом, паланча миң сом расход кетет. Мен постоянно бара албайм да. Буну бирок туура өкмөт жактан бир аз жардам болуп атат. Бирок фактически алып караганда Өзбекстан менен биз Өзбекстанда эки нерсе жакшы. Үч нерсени чечип берди. Биринчиси финансын чечип берди, экинчиси жанагындай сертификацияны чечип берди. Үчүнчүсү жумушчу күч арзан. Биз азыркы күндө алар менен биз конкуренция боло албайбыз. Бизге келген клиенттер ал жака өтүп атат. Диалогко барыш керек үчүн налоговый айтып атат 9000 эле ишкер деп. Бирок бизде 9000 ишкер эмес да. 30 000, 40 000 ишкер бар. Аны бардыгына диалогга чыгып, биз сиздер ачыкка чыга турган болсоңуз, мындай шарттар деп 2-3 вариант менен сунуштай турган болсо, биз алдыга чыгып иштейт элек да. Биз ошол нерселерди даяр сунуштарды юристтер менен чогуу даярдап келдик. Качандан бери даярдап жүрөбүз. Жасыл мырза, биз сиздин интервьюңузду да көрдүк. Мына Азамат мырзанын дагы интервьюларын көрүп чыктык бизгече. Буга чейин бирок маалыматыбыз бар. Жанагы жогорку кеңештин төраганын алдында дагы бизнес кеңеш бар. Биз аларга бүгүндөн баштап тапшырмаларды берип, эгерде экономикага таасир эте турган мыйзамдар болсо, биз аны ыкчам кабыл алганга регламент жол берет. Эгерде биздин бюджетке, экономикага тиешелүү мыйзамдар болсо, биз аны чукул 3 окууда кабыл алуу мүмкүнчүлүктөрү бар. Ушул жагынан биз министрлер кабинети менен диалогко барып чогуу иш алып барабыз деп ойлойм. Орто жана чакан ишкерлерди каржылоо, льготалык же жеңилдетилген каржылоо программасы кабыл алынган болчу 14 январда. Ошого ылайык
льготалық финансирование линиясы ачылып атат. Жасырбек мырза айтты, 300 миллион деп цифраны айтты, бирок 300 миллион бир гана пайыздык төлөмдөрдү субсидиялоого жумшалган акча. Жалпы портфелдин көлөмү биз күтүп атабыз 3 миллиарддын тегереги болот. Ошонун ичинде 300 миллион бюджеттен процентти субсидияга гана жумшалат турган акча болуп атат. Портфель 3 миллиарддан 3,6 миллиардга чейин жетет деген күтүүлөр бар. Кыскасы, ишкерлер, каржылоону алайын деген ишкерлер сом менен алат, 6% менен алат. 6%. 6% менен, 60 айга 5 жыл, башкача айтканда. 5 жылга. Тигүүчүлөргө андан да кошумча жеңилдетүүлөр каралган, льготалык периоддарды кереги болсо созуп берет, бир нече айга, 6 айга чейин кошумча кылып, жанагы жеңилдетилген период дейт, акчанын негизги карыздын негизги төлөөсүнөн дагы 6 айга чейин кошумча бошотуп берүү деген мералар каралган болчу. Рефинансирование кайсы тармактарга бир гана капиталдык салымга жөнөтпөстөн, сиз айтканда машинкага же дагы бир капиталдык бир салымга жөнөтпөстөн оборотный средствага дагы каралган болчу. Мүмкүнчүлүк бар. Эгерде обороткага акча жетпейин десе, ошол финансированияга кайрылса мүмкүн болот. Андан тышкары рефинансирование же мурунку кымбатыраак карыздарды кайра ошо жаңылатылган 6%га алмаштырууга мүмкүнчүлүк каралган болчу. Айтып атам, ошо программанын 15 пунктуна ылайык тигүүчүлөргө кошумча жеңилдетүүлөр каралган болчу. Биз не үчүн таможенный союзга кирдик анда? Таможенный союзга киргенде не үчүн кирдик? Кытайдан кирген товарды растамаживать этебиз да бир кошелекке салабыз деп сүйлөшкөнбүз, туурабы? Туура. Ошо таможняга салганда андан кийинки передвижениябыздын баары тең беспрепятственно по всем таможенным союзу жүрүш керек деген сөз болгон. Анысы да бар. Анан бүгүн эмне үчүн препятствие болуп атат анда? Биздин дүм продукциябыз. Биз деген Кытайдан алып келген жокпуз. Инертный материалдарды башка мамлекеттерден алып келип атабыз. Бүгүн эмне үчүн таможенный союздун территориясы пространствосунда биздин товарларды чектөө кийирип атат анда? Түмек мырза рұқсат мен жоқ. Анда барып алып туруп, бияққа келип өкүлчүлүктөрүн ачсын, анда Россия Федерациясы келип турганда, бияктан биз цехтер менен чогуу биргелешип, биздер Министерство экономика менен сиздер менен чогуу биргелешип иш алып барсын анда. Ошону түшүндүрүп бериңизчи анда. Түмек мырза рұқсат болса, Искандер Асылкулов, экономика министрінің орынбасары. Өзүңүздөргө маалым болгондой, туура 3-чү мамлекеттен келгенде бир казынага келип чыгат, бажы орган тарабынан 5 мамлекетке бир бажы кодекси кабыл алынган, ошол негизинде иш алып барылат. Ал эми ЭЭПке мүчө болгон мамлекеттердин ортосундагы соода жүгүртүүдө бизден Кыргызстандан кетип аткан товар НДС жок кетет, нулевой ставка менен. Ал эми Россия Федерациясына кирип атканда НДС на импорт деген бар, ошону төлөнүш керек. Россиядан келген товардагы биз ошентип тосуп алабыз. Келгенде биз дагы ошону учет товаров деп биздин сводный пост деген программабыз бар. Ошонун негизинде алар НДС на импорт бизге төлөйт. Аталган Вальберс деген компания аркылуу соода саттык болуп жүргөн, бирок жана НДС на импорт төлөнбөй келген болгон учурлар бар. Ошондуктан Россия Федерациясы азыр өзүнүн көзөмөлүн күчтөнткөндөн баштап 15 сентябрдан баштап. А то, мисал үчүн, покупатель ким экен жок эле биздин товарлар кетип жүргөн экен. Ар жакта Россия Федерациясында ким алып атат деген жокто. Андан кийин эми ошонун үстүнөн азыр иштеп атабыз. Раз маркетплейстин ичинен сатуу болуп аткандан кийин же маркетплейс ошол НДС на импортты төлөш керек. Россия Федерациясында багы электрондук торговля кылып туруп, өзүнүн сайтында көрсөтөт товарды. Анан кийин ошону сатып атканда ошондо Россия Федерациясынын покупатель базасы жараны алып аткандан кийин ошондон НДС кармалып калып туруп бюджетине төлөй турган. Вот ошонун үстүнө азыр жумуш жүрүп атат. Озон деген компания бар. Ошо Вальберс менен бирдей. Бирок алар ошол НДСти төлөп жүрүшкөн, алар боюнча маселе такыр жок. Бул бир, экинчиден Кыргызстан тигүүчү компаниялардын мына
ачык акы иштеп жүргөндөр боюнча маселе болгондор. Искендер Эсенгелдиевич, кыска так жооп бериңиз. Өкмөт өкүлдөрү барыңыздар, бул жерде суроого жазылгандар көп, ошондо кыска так мындай конкретно жооп берсеңиздер. Анан кийин мындай да, бизде баягы Россия тараптан ала турган компания, белгилүү болгон компаниялар менен иштеп аткан тигүү фабрикалар, алар боюнча маселе такыр жарылган эмес. Товарлар токтоосуз эле кирип атат. Бул экинчи маселе болду. Үчүнчү маселе Кыргызстанда өндүрүлдү деп Кытай товарлары да кеткен үчүн ошо Россия Федерациясына кирип аткан жерде ошо текшерүүлөр болуп калып аткан учурлар да бар. Биз конкурентоспособностьубузду жоготуп атабыз бүгүнкү күндө. Ошон үчүн биз могу жерден бүт министерстволор, ошол эле ээктин министерство өкүлдөрүбүз, бизде 2 министрибиз отурат, ээкте. 2 министрибиз отурат, таможнялар, могу бүт Министерство экономики, баардыгыбыз кошулуп туруп ушу багытта жумушту алып барбасак болбойт. Эмне үчүн дегенде биз бүгүнкү күндө эси бүгүн коңгураны биз кагып атабыз. Дагы чын айтат могу жерде Элекпромдун өкүлдөрү айтып атат. Дагы ушинтип траля болуп туруп, дагы 1-2 ай отура берсек ушинтип ушу заседанияларда 10 миңге чейин жетет. Бүгүнкү күндө могу жердеги бунун артынан бул деген эме кетет, мунун артынан эффект кетет. Бул Элекпром токтосо 100 миң деген адам жумушсуз калган сайын артынан эффект строительный бизнестер, потому что бүт эменин баарын квартираны алып, тияк-бияк кыймылдаткан, ошончо 100 миң кишини багып аткандар, ошолор эле квартира алып атышат. Ошолор эле экономиканы астакырынан движущая сила деп коет мунучу. Бир жагыбыздан аксасак, бир бутубуз аксай баштаса, 2 бутубуз чуркап кетти, бир бутубуз менен чуркап кетпейсизби? 2 бут менен одновременно чуркашыбыз керек. Бүгүнкү күндө Россия Федерациясынын бажы кызматы менен биз тыгыз иш алып барып атабыз. Видеоконференция аркылуу 1-2 жолу байланыш жүргүзүп, азыр бир чечимге келдик. Офицер связи деп биз тараптан Россия Федерациясынын бажы кызматында биздин өкүлүбүз бар. Ошол кишини определять кылдык. Россия Федерация тарабынан дагы ошол мобильный группа деп атпайбызбы, чек арада турган. Ошолордун өкүлдөрү менен офицер связьдарды койду. Азыркы күндө биз тараптан алгоритм иштелип чыгып, Россия тараптын кароосуна жибердик. Алгоритмдин негизги максаты бул оперативдик ошол чек арада болуп аткан маселелерди чечүү максаты. Биздин ишкерлер кандайдыр бир документтери жок же башка проблемалар менен токтоп калган болсо, ошол жерден биздин өкүлүбүзгө чалып, алар оперативдик негизде жанагы мобилдик топтун жетекчилери менен байланышып, жетпеген документти жеткирүүгө жардам берип, чечкенге аракет кылганга толугу менен ошол алгоритмди иштеп чыгып жөнөттүк. Россия тараптын кароосунда бүгүнкү күндө. Кандай чечим болуп атат? Ошо жакын аранын ичинде ушундай бир Алар макулдугун берди. Мындай видеоконференция аркылуу сүйлөшкөнүбүздө алар макулдугун берди, бирок расмий түрдө бизге жообун бере элек. Күтүп атабыз. Күнүндө иштеп шаштырып неме кылып атабыз. Биздин өкүлчүлүк Россия Федерациясынын бажы кызматында жүрөт. Да, у меня вот просьба была рассмотреть именно продление визы, квот именно работников из Бангладеш. Потому что вот которые компании привлекли работников, у них контракты долгосрочные по экспорту, мы должны российским компаниям выдать наши заказы в срок. А тут сейчас не продлевают визы работникам именно из Бангладеш. И в связи с этим бизнес-компаниялар сейчас учрабатат, что срыв работы, да, пока мы будем привлекать еще новых работников из других стран и приучать, это уже время, и мы вот тоже сейчас на данный момент очень тяжело привлекать заказы, да, сами сейчас тоже знаете нашу сферу. И ошоменен мы сейчас как бы срыв хагелет, если не продлится. И поэтому не как просто продлевать всем подряд, а именно мы можем содействовать, вот наша ассоциация предоставлять именно, которые добросовестно работают, эти компании, налоги платят, вот им рассмотреть на продление. Бул жерде рахмат айтып кеткеним МИД менен ГКМБге. Кстати, именно Асель отырат бізде ТПП, торгово-промышленная палата. На этой площадке мы организовали. В прошлом году вот в это время была большая боль. Сбегали, просто сбегали. Биздин местный швеялардан да хуже болуп кеткен. Бир цехтен бир цехке секирипчи. Эми азыр ал вопросту чечтик, бирок силовой структуранын күчү убакыты жетишпей атат, чтобы этих нелегальные цеха выявлять, ловить, депортировать, отправлять. Вот ошол жак, кстати, ошол вопросту чечип берсеңиздер жакшы болмок. Биз эми изилдеп көрдүк. Чоң компаниялар бир гана багытта тигип, ушу Кыргызстанды өндүрүп,
Россияда өздерінің өкілшіліктерін ашып қойғандарга таможнядан проблема жоқ. Алар ачык эле өтүп атышат. Кимдер өтпей калып атат? Мындай чаккан майда компаниялар өтпей калып атышат. Каргага салганда Кытайдыкында салып коет, мунукunda салып коет, ошолор бар эле тыгылып калып атат да. Мына бул биздин ички өзүбүздүн тартибибиз. Бүгүнкү күндө ачык айтып коюш керек, эң ыңгайлуу шарт бизге түзүлдү. Биз деле мына мен Өзбекстанга барам, Казакстанга барам, ишкерлер менен сүйлөшөм, алар лийлеп атышат, өздөрүнүн өкмөтүнө даттанып атышат. Ай, кыргыздар бизди басып кетти. Кыргыздардан биз калып атабыз депчи, ошол эле өзбектер. Мен Россиянын сатып алуучуларынан сүйлөсөм айтат, силердин тигүүчүлөрүңөрдүн деңгээли Өзбекстандан 3 эсе 5 эсе өйдө дейт. 3 эсе 5 эсе өйдө дейт. Силерден тигилген кийимдердин сапаттары абдан өйдө дейт. Бул жана европалык стандартка жетип калган дейт. Ана мен өзүмдүн убагында айттым эле, биз эми башка бир сегментке чыгышыбыз керек да. Жана майка, ич кийим тикпей, анан жанагындай кымбатыраак, баалуулаак кийимдерди тигишибиз керек. Ана сөзүмдүн акырында мындайда, мына биз таможенный союзга киргенде көп учурларда ар түрдүү саясатта болуп кетет, депутаттардын ичинде да бар, жана блогерлер бар. Туура эмес сүйлөп коюшат да. Туура эмес сүйлөп коет. Биз эмнеге кирдик, эмнеге бардык, эле тиги анан бу дешипчи. А негизги биздин сатуу базарыбыз ошол Россия болуп атпайбы азыр? Мына сурап көрсөңөр, 100% ошол жака сатылат. Ошон үчүн биз буларга бир кылдат мамиле кылышыбыз керек. Акырында эми Орусияда согуш болуп атат. Алар бюджети абдан ылдый түштү, анткени нефть, газ түштү. Ошон үчүн мурун көз жумуп аткан багыттарга булар азыр аябай катуу тартипте киргизди. Ошонун ичинде жанагы товарларды киргизгенгечи, НДСтерди мурун НДС алчу эмес да. Мурун баары жөнүндө сата берчү. Биз ошондо туура түшүнүбүз керек дагы, анан кийин жанагы акырында айтайын дегеним, бизде өзүбүздүн ички тартибибиз болуш керек, тарбиябыз болуш керек да. Эгерде биз бардык товарларды туура каттап, туура жолдомосун берсек, алар жеңилирээк өтөт. А мурункудай болбой калды, анткени бул өзгөрүп атабыз бизчи. Таптакыр башка саясат жүрүп атат азыр. Жанагы айтып, Азамат айтып кетпеди, мына 90%-га чейин маркетплейстен кетти депчи. Ушундай экен да турмуш деген, эмчи баары тең ошол жака өтөт. Ошон үчүн биз дагы ошол эки жакка даяр болушубуз керек. Мен ошол ишкерлерди да чакырып кетет элем, келгиле, биз ачыкпыз. Биздин площадкада, биздин Нур-Султан жайда. Ошол жерде талашып отуралы, депутаттар ошол жерге чакыралы, бу жерге эмес. Келет, министр келип берет. Анан ошол жерден бир иштеп, мындай бир жакшы сунуштарды берип жылдырабыз. Москвадагы мекендештер, эгер илдет жабышып, жаныңыз кыйналып жатса, Ваш доктор А клиникасына келиңиз. Бул жерде оорунун оозун баскан тажрыйбалуу дарыгерлер кам көрөт. Ал эми заманбап жабдуулары дартыңызды так аныктап берет. Хирург, терапевт, стоматолог, гинеколог, уролог жана лор дарыгери бар. Ошондой эле балаңызды сүннөткө отургузуп, дартты аныктоочу анализдерди да тапшыра аласыз. Кубанычбек Алибековдун Ваш доктор А клиникасы Москвадагы ишенимдүү жана абийирдүү клиникалардын бири. Измайловская метросунун жанында 3-Парковая көчөсү 12 дарегинде жайгашкан. Шуна логистикалык центр, урматтуу министр. Сизде маалымат барбы? Эмне себептен бүгүнкү күндө бизде ушундай логистикалык центр жок, борбордук? Жана ошо Wildberries менен биргелешип иштеп аткан дагы бир багыты, бир чоң ири логистикалык центрди куруу болуп атат. Азыркы учурда инвестициялык келишимдин аягына чейин чыгып калдык. Макулдашуу процесси башталат. Ошонун натыйжасында жаңылышпасам канча 200 гектар болобу, ошондо 28 гектардын аянтында Wildberries'ин өзүнчө бир ТЛЦ'си болот. Ошонун алкагында 6700 киши
бир гана жана транспорт айдоочу катары иштеп доставка менен алектене турган бир чоң проект болуп атат. Анан тиги складские помещениялар албетте А класстагы складской помещенияны курабыз деп атат. Ошол дагы бир мындай ушу Бактын кыска айтсаңыз, бул кайсы убакытта ошо логистикалык борбор качан курулуп бүтөт? Ошол нерсени анын ичине кирип кетпеңизчи. Бул жерде канча депутат отуруп суроо бере турган? 28-жылга чейин уже ишке киргизилет. 23-жыл эле сунуш берилген экен. Эмне үчүн ушул убакка чейин ал ачылбай туруп атат да, жер маселеси бөлүнбөй атабы же? Анан антимтип 28-ге чейин ачкыча дагы актуалдыгын жоготуп коет да. Негизи торгово-логистический центр, складской помещениялар Кыргызстанда бар да. Анан жана 23-жыл деп айтканыңыз жана Wildberriesке тиешелүү суроо болсо керек. Бирок Wildberries'тин өкүлчүлүгү расмий түрдө бизге октябрь айында кайрылган болчу, ушундай сунуштар болуп. Анан биргелешип иштеп, уже ошол ичара 2-3 айдын ичинде даярдап салдык да долбоордучу. Расмий түрдө ошо 25-жылдын октябрь айларында кайрылган болчу да, мындай заявка, сунуш келипчи. Предприятиялар өздөрү юрлицону Российский Федерацияда ача алат. Ал эми кичинекей ишкерлер үчүн кандай альтернативдүү жолдорду бүгүнкү күндө сунуштап жатасыңар? Жана айтып кетпедик беле, Wildberries менен азыр иш жүргүзүп атат. Бир вариант модельге жараша. ВБКЖнын өкүлчүлүгү Россияда өзүнүн өкүлчүлүгүн ачып, получатель катары иштеп, немесин функция налоговый оператору. Ошо салыгын тиешелүү жана ввозной ндсти өзүнүн атынан төлөп берүү деген бир модель бар. Экинчиси товар Россияга Wildberries'тин атынан кирип, складта сатылганга чейин туруп, сатылган күнү ошо тиешелүү түрдө салыгын төлөп, Кыргызстандын өндүрүшүнө акча которуп берүү. Бир нече модельдерди карап атабыз. Бул жерде ТПП Асель эже да туура айтып кетти. Россиянын населениясы 145 миллион, ЯЭК дебиз, Казакстандын населениясы 20 миллион, Беларустар 40 миллион, жалпы 200 миллион население. Биз ошонун бир 30 эле 20 эле миллионун кийинтебиз. Мы на 4-м месте стоим по одежде. Биринчи очередде Китай өзү турат, экинчиде Россия турат, үчүнчүдө Өзбекстан турат, анан төртүнчүдө Кыргызстан турат. По экспорту одежды на территории РФ. Вот биздин максат, не надо сейчас распыляться, фокус держим на Россию, надо завоевать российский рынок. Вот стратегический вопрос, вот этот надо решать, да? Сиздин вопросуңузга ушундай, надо с ФБ, с Озоном дружить, если вкратце. Бул жерде жалаң гана чоң ишкерлер келип калды деп ойлойм. Ал эми майда чакан ишкерлер да бар да. Ошон үчүн аларга да кризистен чыгып кетүүдө мындай эки багытка бөлөйлү да. Чоң ишкерлерди да колдоп алалы, майдалардын да жабылып калбабызына мындай мүмкүнчүлүк бербейли. Анан ошон үчүн жанагы акчаларды кандай бөлүштүрөбүз, ошону кандай пайызда беребиз, кимге беребиз, ошол боюнча жооп берип коесузбу? Болду, рахмат. Рахмат, Медер Өскөнбекович. Кыскача жалпы күтүлүүдөгү кредиттик портфелдин көлөмү 3,7 миллиард деп атабыз. Ошонун пайыздык бир төлөмүн 300 миллион бюджеттен субсидия болуп берет. Жалпы шарттар 5 жыл 60 ай кредиттин узактыгы. Ошонун ичинде жанагы кредиттин негизги суммасын төлөөдөн бошотуу бир мөөнөтү бар. Ал 6 айдан 18 айга чейин. Тармактар эми негизги алуучулар булар орто жана чакан ишканалар. Чоң ишканалар менен өз-өзүнчө алар менен дагы кредит маселеси өз-өзүнчө. Бул жанагы 300 миллион субсидия бул орто жана чакан ишкерлер үчүн. Эми бир гана станок сатып албастан жана оборотный средства деп айтылып атпайбы? Ошого да анткени кээ бир цехтер станоктору бар, швейный машинкалары бар, бирок оборотко жетпей атат. Алар дагы ушул кредитный линиядан мындай кредит алууга мүмкүнчүлүгү бар. Андан тышкары рефинансирование, мурунку кымбат карыздарды дагы жаңы шарттарда 6%-тын
6%га мындай жаңылатып мындай рефинансирование кылууга мүмкүнчүлүк түзүп берилип атат да. Ошо андан тышкары стартаптар бар. Стартаптар алар эми чакан кичине таптакыр нөлдөн баштаган бир проектлер долбоорлорда колдонууга мүмкүнчүлүгү бар. Буга чейин Искендер Эсенгелдиевич айтып атат, бул биринчи жолу стартаптарды финансирование ачып атабыз да. Ошо тигүүчүлөргө андан тышкары жана льготный периодду 6-12 ай деп атпайбызбы? Керек болсо дагы узартып берүүгө мүмкүнчүлүк бар. Кыргызстандагы ушу ишкерлер баарыбыз эле уникальныйбыз. Биз жогорку сапатка жетип калдык бардыгыбыз. Ошон үчүн стратегический план керек. Өкмөт тарабынан кантсек биз ушу тигүү тармагын кармап калабыз, кантсек өнүктүрөбүз. Ошо сиздер тарабынан бизге багыт керек. Ушуну карап берсеңиздер. Топтун чечимине дагы ошол сиз айткан стратегиялык жана жол карта боюнча киргизип атабыз. Биз мына Темир Эргенбаевич болуп сиздин ишканаңыздын ачылышына дагы бардык эле. Рахмет. Бул боюнча дагы маалыматыбыз бар. Сиздер мындай жыйындардан кандайдыр бир натыйжа чыкпай калат деп кооптонбоңуздар. Ушундай жыйындар, ушундай диалогдор аткаруу бийлиги менен, коомчулук менен сөзсүз түрдө натыйжа болот. Биз дайыма эле ушул натыйжага жетишип жүрөбүз. Эми туура көрсөңүздөр, мындай мени жаман көрбөңүздөр, сөз бере албай калсам, бирок жумуш деген ушундай экен. Азыр министрлер кабинетинде ынтымак ортодо кайра жыйын болот, ал жакка кетишет. Ошондуктан көйгөйдү түшүндүк. Бул боюнча биз мындай баш отуз менен киришип, аткаруу бийлиги дагы, парламент дагы, ишкерлер дагы чогуу чаран туруштукка, тиги атамдаштыкка туруштук берүүнүн кантип биз кошуналарга тарттырып жибербей, ошол экономиканын локомотиви болгон тигүү тармагын кантип сактап калабыз жана өндүрөбүз деген маселенин терегинде биз баш оорутабыз. Чечүүнүн мындай жолун издейбиз. Азыр эми топтун чечимин Бакчар Алиевич сиз окуп койсоңуз, анан депутаттарга добушка койсок. Рахмат. Чоң рахмат. Ала тоо депутаттык тобу өзүнүн кезектеги жыйналышында тигүү тармагындагы көйгөйлөр тууралуу маселени талкуулап, төмөнкү чечимдерди кабыл алат. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети учурда көйгөйлөрдөн тез арада чыгуу боюнча иштерди күчөтсүн. Тигүү тармагында иш алып барган ишкерлерге узак мөөнөттүү, пайызы төмөн, жеңилдетилген кредиттерди берүү механизмдерин иштеп чыгуу жана ишке ашыруу. Ошондой эле берилген кредиттин суммасын 1 миллиард сомго көтөрүү боюнча тиешелүү иштер тапшырылсын. Бажы көйгөйлөрүн тез арада чечүү жолдорун карасын. Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлиги тигүү тармагында иштеген ишкерлердин көйгөйлөрүн ыкчам аныктоо жана чечүү максатында Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлигинин алдындагы өнөр жай чөйрөсүндө бөлүмүн талдоо жана сиздер сунуш кылган ушул тармакта бөлүмүн күчөтүү сунушталсын. Тигүү продукциясынын экспорттук потенциалын кеңейтүү максатында ЭАЭПтен тышкары рынокторго чыгуу боюнча жол картасын иштеп чыксын. Ушул чечимдин талаптарынын аткарылышы көзөмөлдөө жана депутаттык топко маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине жүктөлсүн. Ушул чечим Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасына жана Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлигине жиберилсин. Бардык сунуштарды эске алуу менен ушуну добушка коебуз. Убакыт бөлүп келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Биз максималдуу маселелерди кечирип коебуз. Бир сунушту унутуп калдыгына окшойт. Жанагы мамлекеттик ипотекалык компанияга өкмөткө атайын тапшырма берип койсоңуздар, ушуну карап чыксын деп. Анткени бул ушул тармакта кыз келиндер, жаш кыз келиндер иштейт да. Жаш балдар иштейт. Ушуну да киргизип койсоңуздар бир пункт. Бул жанагы айтылган сунуштарды эске алуу менен деп добушка койбодуңуз. Ошонун ичинде ушунун баарын Темир Эргенбаевич буйруса кошуп, биз дүйшөмбү күнү министрлер кабинетине жиберебиз. Чоң рахмат барыңыздарга. Азыр ушул ишкерлерге бир жакшы азыр мындай шарт түзүп берүү планыңыздар бар? Мисалы үчүн, мына жолго түшкүлө, муну кылсаңар кетесиңер, бир кырдаалга ушул жол менен чыгып кетели деп сунуштар. Жок, эми мындай да эми бүт шарт түзүлүп берген. Мурда эле болгон дейсизби? Ооба, салыгын ставкасы 0,25%. 1%га да жетпейт. 0,25. Анан кийин жок эле дегенде, мисалы үчүн бөлөк тармактагы ишкерлер бизге айтат, бизге деле ошентип коюп бербейсиңерби?
Анан кийин мына подоходный налог, соцфондду төлөө. Бүт баарында мына соцфондду, подоходный налогду 10 есе арзандаттык. 440 сом киши башынан төлөйт. Азыр эле мугалимдин барып подоходныйын сурагалычы. Бер жагынан деле бир 2000-3000 сом төлөйт. Азыркы кырдаалдан чыгууну ушул жолдор менен чыгып кетсек болобу? Чыгабы, сен буйрусаң тиги Россия. Мында болуп атпайбы? Россия тарап жак. Россия тарап жак. Өз механизмдерин тууралабыз керек. Анан кийин ошолор менен кошо ишти алып барып атабыз. 5 мамлекеттин ортосунда. Буйруса ошо чечилет жакын арада. Чечилер замат эле товарыбыз кетип башташ керек. Бирок өзүбүздөн кеткен товарлар туура болуш керек да. Анан кийин мындай деп атпайбы? 250-280 сом. Баа кымбаттап кетти, алып кеткенге деп. Ал 250-280 деген эгер десең документи жок товар жөнөтүп атсаң. Документи бар товарлар мына азыр 45-50 рубль болчу, ошол эле деңгээлде эчтеке өзгөрүлгөн жок. Мына жерде жаңы эле өтүп кетти. Ред Экспресс компаниянын жетекчиси. Алар көтөрүлгөн жок, алар мойнуна алат, алар айтат. Убакытсыз деле ошол эле бойдон. Эми бирок мында болот атпайбы? Эми бираз мурунку тартиппен иштебей жаңы тартипке өтүш керек да. Түшүнүктүү. Ошондо азыр сиздердин божомол боюнча азыр тигүү тармагында көпчүлүк токтоп калды. Качан кайрадан жандана баштайт? Канча убакыттан кийин? Мен сизге бир нерсени айтайын. Мына өзлөрү бир нече WhatsApp группасы бар. 1200 тигүүчү бар дейт. Анан кийин жаңы жылдан кийин канчасы иштеп баштаса, канчасы жабылдыңар, канчасыңар эмне болдуңар дегенде ошо 3 группадан бир эле тигүү цех айтып атат, мен жабылдым деп. Калганы биз каникулда болуп атабыз деп, бир 40% бар. 60% айтып атат, биз иштедик, болду, иштеп атабыз деп. Эми буну айтыш оор. Мына Жасыр мырза айтып атат, мынчасы жабылды, мынча жабылган. Эми көмүскөдө жүргөндө мен кантип айтам, жабылды, жабылган жок деп. Жок да алар биз үчүн. Мурун учетто жок болгон, анан мен жабылды, жабылган жок деп айтыш да оор болот атпайбы? Эми силер расмий статистика менен. Расмий Жок, ошондо качан азыр мындай факт жүзүндө караганда токтоп калды. Качан жанданат? Иштеген иштеп эле жатат. Жасыр мырза иштеп атасың. Сиз айтып атпайсызбы? Жана мына катуу кырдаалдан чыгабыз, бир мындай шарттар түзүп атабыз деп. Анан сиздин Россия менен жанагы сүйлөшүүлөр болот деп. Анан ошондо кайсы убакта болжол менен товарлар өтүп калышы? Жок, мен сизге мынтип атам, кайсы убакта. Азыркы убакта деле жүрүп атат, товар өтүп атат. Бирок аз эмес. Мыйзамды сактап, ачыктан ачык иштеген, салыгын төлөгөн субъектилер боюнча бирде күн, бирде секундта токтогон жок товарлар өтүп атат. 15 сентябрдан бери баары токтогондой деп ойлоп атат, баардыңчы. Андай эмес. Иштегени, таза иштеген, салыгын төлөп жүргөн, ачык иштеген, Россиядагы сатып алган компаниясы белгилүү болгон. Ошолор менен иштегендер токтобой эле ошол эле бойдон эле иштеп атат. Мына тигүүчүлөр өздөрүнүн эле тастап берет. Ал эми салыгын төлөбөй, Россияда кимге сатып атканын белгисиз болгон. Ошондойлордон Россия Федерациясы баягы Тегмир Аргымбаевич айткандай, энди на импорт биз деле көтөрүп атпайбызбы? Кыргызстанга келген товарларды НДС төлөмөйүнчө биз деле алып атпайбызбы көзөмөлгө? Ошондой эле алып атышат. Вот ошолор бир аз мындай кандай кылабыз деп мен үйрөтүп атабыз кайра баштан. Мындай төлөйсүң, муну кыласың. Бул жерде мындай алып баш керексиң деп. Улам мына биздин Кыргыз экспорт улам эмелерди өткөрүп атты. Окууну. Бир нече ирет баардыгын чакырып мындай иштеш керексиңер, мындай болуш керексиңер деп үйрөтүлүп, ошонун үстүнө мындай токтоп калган эмес. Соода болуп эле жаткан. Биз менен кошо иштеп аткан, таза иштеп аткан компаниялар башка маселе көтөрүлгөн жок. Алардын бирөөсү да келген жок бул жерге, көбү да. Арасында эле муну Жасыр мырзадай болгондор эле жүрөт. Завод деп. Ошол. Бирок 5000 канча миң дедиң жабылды деп. Сложно сказать, сколько закрыто. По официальной статистике 200 фабрика, 3000 цех деп турат. Статистика официальная. Анан кийин жабылды деп 5000ден ашык десең. Расмий катталган эмес, булар өзүнчө эсептедик деп атпайбы? Жок, эми расмий да азыр мисалы үчүн ар кандай айтылып атпайбы? Бирөө айтат 150 миң адам бар дейт. Бирөө айтат 400 миң дейт. Бирөө 700 миң деп да айткан сөздөр бар. Айтыш оор болуп атпайбы?
А расмий төлөгөн подоходный 9300 деп жүрөбү салыктын. 9300. Да, салыктын. Эми ошол расмийлер болуп атпайбы? Эми ошо Расмий башка, анан кийин расмий эмес иштегендердики токтоп атпайбы? Кептин баары ошондо болуп атпайбы? Мынакей бул жерде кыздар бар эле жүрүшөт. Эмне кылабыз деп эле. Канча айдан бери эле ошону ойлонуп эле. Да, татнакай кыздарыбыз. Бүт финансистерибиз санап баардыгын айтып атат, кайсы жерден болуп атат, эмне болуп атат деп, Саламатсызбы, сизден сурасак болобу? Рахмат. Сурасаңар болот. Сиз кайсы тармактан? Маркетплейстер, анан швейный производство боюнча өзүм иштегем, анан азыр бухгалтерия жагына карайбыз. Бухгалтерия, налогообложение, документация, все проблемы. Бүгүнкү жолугушуудан кандай нерсени алдыңыз? Натыйжалуу болот деп ойлойсузбу? Эгерде ушул сунушталган нерселердин баары иш жүзүнө ашса, ооба. Саламатсыздарбы? Ушул бүгүнкү жыйын боюнча кыскача айта каласызбы пикириңиздерди? Бүгүнкү жолугушуу жыйында натыйжа болот деп ойлойсуздарбы? Бир кандайдыр бир кадам жасалды деп ойлойсузбу? Бул бүгүнкү жыйындан натыйжа болот деп аябайбыз үмүт кылабыз. Жана жыйынтык болот деп ойлойбуз, себеби бул фракцияда Дордойдон чыккан Жумабек Салымбеков бар. Ошондуктан сөзсүз маселени көтөрүп жыйынтыкты чыгарат деп ойлойбуз. Кырдаалдан чыгууга бир кадамдар жасалды деп ишенип турасызбы бүгүн? Чынын айтканда, бул көйгөйлөрдүн артында биз экономика жана коммерция министрлигинде атайын комиссия түзүлгөн. 2 айдан бери ошонун ар бир комиссиясында мен мүчө болуп катышып жатамын. Ошол Валберестин көйгөйлөрү боюнча дагы ээк менен чогуу, Валберестин өкүлдөрү менен чогуу күнүнө видео конференция болуп жолугушуп, ошол жолугушууларда биз дагы тигүү тармагынан өкүл катары, эксперт катары катышып чечилип жатат. Валберестин көйгөйлөрү да 80% чечилип калды деп айтсам туура эле болот. Биз менен депутаттардын арасында аябай жакшы талкуу болду. Бул талкуу жакшы ийгиликке жетет деген чоң ишенимдебиз. Себеби ушуга чейин биздин тигүү тармагындагы ишкерлер өзүбүздүн тушообузду өзүбүз кесип эле аракет кылып, Кудай колдоп, ушу азыркы мезгилде жакшы деңгээлге жеттик сапатыбыз боюнча. Ушул мезгилде азыр депутаттар убагында ушул жагдай каралды деп ойлойм. Себеби азыр ушул кезден баштап биздин тигүү тармагын кармап, пландарды түзүп, өкмөт тарабынан туура аракеттер көрүлсө, биздин тигүү тармагы өнүгүп, дагы дүйнөсүнө чыгат деген ишендим. Кырдаалдан сиздин болжолуңуз боюнча кайсыл убакта чыгып, кайра мурунку калыбына түшө баштайт? Канча убакыт керек? Мен ойлойм, эгер өкмөт менен депутаттар биргеликте жакшы иш алып барса, 1-2 айдын ичинде кырдаал чечилип кетет деген чоң ишендим. Эми бүгүн депутаттар менен өкмөт өкүлдөрү менен ишкерлер менен биргеликте болду. Эми депутаттар деле сөз берди. Мурдаңкыдай кылып сөз иретинде калтырбайбыз. Бунун үстүндө иштейбиз. Дальше иштеп, жыйынтыгын чыгарабыз деп атат да. Эми үмүт кылып атабыз. Эми жыйынтыгын чыгарса, бул биздин тигүү тармагына эле пайда болмок. Тигүү тармагында пайда болсо, канчалаган миңдеген жөнөкөй жумушчулар жумуш менен камсыздалып, дальше алдыга жылмакпыз да. Бүгүн ушул жерде айтылган сөздөр жүзөгө ашса, бул кырдаалдан чыгууга жардам береби? Эгер бир кандайдыр этаптардан өйдөгө чыгабыз да. Жылыш болот да. Туруп калбаган болсо, мисалы 4 ай туруп калбадык, эч ким менен иши жок. Азыр эми жакшы жыйын болду, талкуу жакшы болду. Реалдуу болду, ачык айкын болду.